Урматтуу Рыскелди Чыныбекович, сизди 50 жылдык кутман курагыңыз менен куттуктайм. Жалпы эл сизди дасыккан саясатчы, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты катары жакшы билет. Буга чейин сиз белгилүү журналист катары да таанымал болуп, эл оозуна алынып калдыңыз эле. Байыртадан сакталып келген эне тилибизге болгон мамилени жакшыртууда, жаштарга түшүндүрүүдө, элге жайылтууда жеке салымыңызды баарыбыз билебиз. Айрыкча байыркы элибиздин нукура көркөм тилинин байлыгын терең билип, ыктуу пайдаланганыңыз сизди өзгөчөлөп турат. Сиз мамлекетибиздин өнүгүшүнө кайдыгер карабай, өзгөчө позицияңыз менен Кыргызстанда парламенттик демократияны өнүктүрүүгө олуттуу салым кошуп келе жатасыз. Мындан ары дагы эл алдындагы жооптуу милдетиңизди ийгиликтүү аткарып, Кыргызстандын жаркын келечегин курууга, адилеттүү, өнүккөн өлкөнүн бекем негиздерин калыптандырууда татыктуу кызмат өтөйсүз деп ишенем. Сизге чың ден соолук, бакыт таалай, жооптуу ишиңизге ийгилик, үй бүлөңүзгө бакыт таалай каалайм. Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Жээнбеков.